Ош шаарынын түштүк чыгышынан орун алган Ош технологиялык университети бүгүнкү күндө өлкөбүздүн түштүк аймагындагы техникалык багыттагы адистерди даярдоочу жалгыз жогорку окуу жай. Ош технологиялык университетинин тарыхы 1963-жылы Кыргыз Республикасынын Министрлер Кеңешинин түштүк региондогу жаштарды жогорку техникалык билимге тартуу максатында каралган иш чаранын токтомунун негизинде Ош шаарында жалпы техникалык бөлүм ачуу менен башталат. Убакыттын өтүшү менен ар кандай кырдаалда, ар кандай баскычтарды басып өтүп, 1996-жылы 24-февралда Кыргыз Республикасынын Президентинин буйругу менен Ош технологиялык колледжи Ош технологиялык университети болуп түзүлгөн. Алгач бир бөлүм болуп ачылуу менен башталган окуу жайдын тарыхы азыркы учурда эл аралык деңгээлде жогорку квалификациялуу адистерди даярдоочу абройлуу университетке айланып, өлкөбүздүн эл чарбасында жана өндүрүшкө бир нече миңдеген адистерди даярдап берди. Бүтүрүүчүлөр өз учурунда мамлекетибиздин ар кайсы тармактарында алган билимдери аркылуу ээ болгон адистиктери менен үзүрлүү эмгектенип жатышат. Мындан сырткары, Ош технологиялык университетинде жүргүзүлүп жаткан илимий долбоорлор өз кезегинде эл аралык деңгээлде илимий ачылыштардын болушуна шарт түзүүдө. Бүгүнкү күндө университетте республикабыздын илимине салым кошуп, элибиздин келечеги үчүн эмгектенип жатышкан 22 илимдин доктору, 116 илимдин кандидаттары жана илимий ишин коргоонун алдында турган бир нече окутуучуларыбыз бар. Жаңы технологиянын өнүгүшүндөгү акыркы жаңылыктар биздин окуу жайда дагы орун алып, студенттер менен биргеликте ар кандай эл аралык илимий долбоорлор ишке ашырылууда. Окуу жай илим билим жолунда эмне деген татаал ашууларды басып өтсө, кандай гана ийгиликтерге жетишип, кандай гана татаал жолдорду баскан болсо, келечек муундар жана бүгүнкүнүн кадрлары ал кубулуштарды эч качан унутпайт. Урматтуу Ош технологиялык университетинин жалпы жамааты, биздин бүтүрүүчүлөр, студенттер, сиздерди Ош технологиялык университетинин 60 жылдык мааракеси менен куттуктаймын. Университетибиз мындан ары да илим менен билим жолунда талыкпастан элибиз үчүн мыкты кадрларды даярдай берүүсүнө тилектешмин. ОшТУнун бар болушуна сиздердин салымыңыздар чоң. 60 жылдык маараке куттуу болсун!